Bugün Kırgızstan'dağı Jalpı İş Коом Фондунун Узак Мөөнөттүү байкоочулары маалымат жыйын өткөрүп, 25 октябрдан 28 декабрга чейин президенттик шайлоонун даярдыгына байкоо жүргүзүүнүн жыйынтыгын жарыялады. Бул боюнча Жалпы иш коомдук фондунун узак мөөнөттүү байкоо боюнча эксперти Арсланбек Өмүрзаков билдирди. Анын айтымында Жалпы иш коомдук фондунун байкоочулары ал аралыкта жалпы 53 мыйзам бузууну каттаган. Анын ичине өспүрүндө административдик ресурсту колдонуу, 15-инде добуш сатталуу жана 7-өндө басым жасоо болгон. Ал эми ыкчам аракеттөрүнүн координациялык тобуна фонд тарабынан 14 кайрылуу жиберилген. Азыркы учурда мыйзам бузуулар 53 мыйзам бузуу катталган. Алардын көбүнчөсү бул тандалып алынган мыйзам бузуулар. Алардын ичинен 15-и добуш сатып алуу боюнча, 31'i administrativdik resurstu koldonu boyunca, 7'si basım jaso adamdarga, şaylochularga basım jaso boyunca katталgan. Biz aytıp ketkendeyle bizde 5 yurist bar. 5 yurist alar borbordok şaylo komissiyasının içinde işleşet. Alar борбордук шайлоо комиссиянын иши кандай жүрүп атат, ошонун бардыгын, процедураларынын бардыгын көрүп жатышат. Буга улай эле эксперттердин айтуусунда формекин жоюлушунан улам болжол менен 450 адам шайлоо укугунан ажырагандыгын белгиледи. Ошондой эле байкоочулар изилдөөлөрүн жыйынтыгында президентке талапкерлердин ичинен эң активдүү катуу үгүт иштерин 4 талапкер жүргүзүп жатканына токтолду. Аларды атап кетсек, Садыр Жапаров, Адахан Мадумаров, Курсан Асанов жана Бабыржан Төлбаев. Дагы бир айтып кетер нерсе, бул форма номер 2 жокко чыкканы. Ал себептен көптөгөн адамдар шайлоого катышпай калат деп көп жерден биз жаңылык катары көрүп жатабыз. Форма номер 2'ni жокко чыгаргандан кийин болжол менен алганда бир 450 миң адам шайлоо укугунан айрылып калышат экен. Биздин изилдөөлөрдүн жыйынтыгында азыркы кандидаттар, азыркы 4 активдүү катышып жүргөн кандидаттарды атап кетели. Бул Садыр Жапаров, Адахан Мадумаров, Бабыр Төлбаев жана Курсан Асановтор азыркы учурда агитацияны катуу жүргүзүп жатышат. Жыйында байкоочулар изилдөөлөрүн жыйынтыгында бир катар талапкерлерге шайлоо үгүт өнөктүгүндө мыйзам бузуулар катталып, арыздар түшүп жатканын белгилеп, анын ичинен үгүт иштерин активдүү жүргүзгөн президенттик талапкерлердин ичинен Садыр Жапаровко да көбүрөөк даттануулар келип жатканы айтылды. Азыркы биз байкоо жүргүзгөндө азыркы көптөгөн агитация негизи биздин байкоочулардын ою боюнча Садыр Жапаров көп аябай активдүү жүргүзүп жатат. Активдүү жүргүзгөнгө караганда дагы ага дагы арыздар түшүп жатат. Бирок бир гана Садыр Жапаровко арыздар түшүп атат деген да туура эмес, башка кандидаттарга дагы түшүп жатат. Биздин узак мөөнөттүү байкоонун жыйынтыгы мөөнөтү 25 октябрдан 28 декабрга чейин гана камтыйт. Андан кийинки убакыт жана шайлоо күнү биз өзүбүздүн акыркы жыйынтыгыбызда чыгарабыз. Эске сала кетсек, былтыр октябрь айында Кыргызстанда бийлик алмашып 6 жылдык президенттик мөөнөтүн жарымын өтөгөн Сооронбай Жээнбеков кызматын тапшырып берген. Ал эми мөөнөтүнө мурда президенттик шайлоо 10 январга белгиленип, президенттикке аттанарын 65 адам билдирген. Ал эми алардын 18 талапкер болуп расмий катталып, бирөө кийин жарыштан өз калоосу менен чыккан.